Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, урматтуу шаарлыктар. Бүгүн өлкөбүздө маанилүү күндү белгилеп жатабыз. 29 жыл мурун 1992 жылдын 3 мартында Республикабыздын Жогорку Кеңеши тарабынан өлкөбүздүн негизги символдорунун бири Кыргыз Республикасынын мамлекеттик телеги бекитилген. 1992 жылдын 5 мартында өлкөбүздүн мамлекеттик телеги өкмөт үйүнүн үстүндө расмий түрдө орнотулган. Мамлекеттик телегибиз таланттуу автордук жаамат Маматбек Сыдыков, Эдил Айдарбеков, Бекболсун Жайчыбеков, Сабыр Иктаров жана Жусуп Матаев тарабынан түзүлгөн. 2010 жылдан тартып мамлекеттик телек күнү салтанаттуу түрдө белгиленип келет. Бул майрам мамлекеттик телекке болгон сый урматыбызды бекемдеп, ар бир кыргызстандыктын жүрөгүндө патриоттук сезимди курчутуп, мекенибиздин эл журтубуздун алдындагы жоопкерчилигибизди терендетет. Өлкөбүздүн телеги эл аралык саясий, маданий иш-чараларда көптөгөн желектердин арасында өзүнүн ардактуу ордун ээлеп, чет өлкөдөгү ири спорттук иш-чараларда жеңиштерибизди даңазалап, бийикке көтөргөн учурлар баарыбызды тосый макам бөлөт. Урматтуу мекендештер, сиздерди Кыргызстандын мамлекеттик телек күнү менен куттуктайм. Баардыгыңыздарга бекем ден соолук, бакыт таалай жана ийгиликтерди каалайм. Эгемендүүлүктүн жана эркиндиктин символу мамлекеттик телегибиз ачык асман алдында бийикке желбиреп, касиеттүү жерибизди тынчтык, көп улуттуу элибизди ынтымак жана биримдик бекемдеп Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин. Дорогие сограждане, сегодня в нашей стране отмечается знаменательное событие. 29 лет назад, 3 марта 1992 года, Верховным Советом Республики был утвержден один из главных символов Республики, государственный флаг Кыргызской Республики. 5 марта 1992 года государственный флаг страны был официально поднят над домом правительства. Государственный флаг нашей страны создан талантливым авторским коллективом, как Маматбек Сыдыков, Эдил Айдарбеков, Бекболсун Жайчыбеков, Сабыр Иптаров и Жусуп Матаев. С 2010 года в стране торжественно отмечается День государственного флага Кыргызстана. И этот праздник укрепляет уважение к государственному флагу, порождает в сердце каждого кыргызстанца чувство патриотизма, ответственности и перед нашим народом и любви к Родине. Мы также испытываем чувство собственного достоинства, самоуважения и большую гордость, когда флаг нашей страны занимает свое почетное место среди других флагов на важных международных политических и культурных мероприятиях, поднимается на крупных спортивных мероприятиях за рубежом. Дорогие бишкекчане, дорогие сограждане, я поздравляю вас с праздником Днем Государственного Флага Кыргызстана. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, успехов, а родному Кыргызстану мира, единства и развития. Пусть под мирным небом страны всегда высоко реет наш государственный флаг, символ независимости и свободы. Спасибо. Менен бүгүнкү майрамга арналган салтанаттуу иш-чара жабык деп жарыялайм. Баардыгыңызга чоң рахмат. Oh!